Новопавловкада окуйм, №1 комплекс лицейде. Менин үч бир тууганым бар. Мен эң улуусумун. Артымда менин иним бар, эки иним. Эң кенжеси ал деле бала, мен бир эле кызмын. Үйдө кенже бир тууганымы карайм, чоңураагым менен ойнойм, тапшырмасына жардам берем, китеп окуйм. Кээде бош убактарга аларга эшикте ойнойбуз. Көбүнчө үйдө эс алабыз да. Бош убактарда мектепте кээде сүйлөшөбүз, кээде бир ушу сабактан берген үй иштердин бирөөсүн обсуждение кылабыз бизге. Талкуулайсыңар, э? Ооба, кээде ушундай бош убактарга кошо кылып коебуз сүйлөшүп. Мектепте да көп досторум бар, абдан кызыктуу. Мектепте дагы баардык эле сабакты абдан жакшы көрөм, баардыгын эле жакшы аткарам. Мага көбүнчө математика менен орус тили жагат жана физкультура. Акшулага мен абдан биринчисинде кызыгым жок болчу, мындай жалкоолоң кыз болчумун да. Анан бирок мен апам менен Алтынай опереттасына барганмын. Ошондо ушул бийлегенин көрүп алып, абдан кызыгып кеткем. Мен да ошо бир опереттаны аябай ойногум келет деп, ошол күндөн баштап абдан кызыгып, бүт абдан эмгектенгем Акшулага. Акшулага барганыма 5 жыл болду, биринчи классыман эле барганмын. Жакшы. Эжекем биринчисинде алып барган, анан апам да кызыгып, ошо өзү көп эле достору менен, одноклассниктерим алып барган. Акыры мен жана бир Жамиля деген кыз калган. Ал Жамиля деген кыз кетип, анан мен эле калганмын. Келечекте мен дизайнер болгум келет. Эмгедир Акшулага мындай бир жагынан колдоп, жардам берип, кооз костюм кийимдерди тигип жана өзүм да башка отдельный бизнес деп коет, ушу жетинчи классыман баштап бизнес кылгым келет. Баластан журналы өркүндөй берсин. Мен силерге жакшылыкты гана каалаймын. Дагы көп кызыктуу жомокторду, ушу көп кызыктуу факттарды, ушундай оригами айтып аткандай кол жасама нерселерди көп дагы кошо берсин. Мага Баластан журналы абдан жагат, күндө кызыгып, күндө окуй берем. Түшүнбөдүм, неге мынча чочулашат? Такытырып боодумду мен билесем. Жодогусу чоң энем да оңом эле секирбе деп орушат, а мен болсо такыр эле токтолбайм. Түрлүкүлөр кулагыма угулат, а мен болсо такыр эле тура албайм. Түрлүкүлөр кулагыма.